Биз менен түз эфир. Бул чыныгы сапат. Сиздин концерт, спорттук иш-чара, бизнес жолугушуу. Түз эфирде дүйнөнүн каалаган бурчуна жетет. Жогорку сапаттагы видео, таза үн жана токтоосуз байланыш бул бизден. Сиздин идеяңыз биз менен чексиз мүмкүнчүлүктөргө айланат. Онлайн трансляция биз менен ишенимдүү жана жогорку сапатта. Эмнеге энергия жок деп атасыз, мен ошого кызыгып атам. Эмнеге энергия жок? Сиз бактысыз адам кандай болушу мүмкүн? Кандай адамдар бактысыз болот деп ойлойсуз? Ашказан, башказан, төш казан. Алдагыбы? Жок. Жок, айта баштайсыз. Анда Сиз личносттен отказ беришиңиз керек да. ден соолукчу болуш үчүн эмне кылалы? Анан эгоны жок кылуу же азайтуунун бир эле гана жолу бар. Жаңы муун денеси менен байланышы жок экен. Мен ошондо энергияны көрсөтүп берем. Айтпек учуп кетеби анан? 10 000 деп койсо акча келе берсе экен дегидей. Ал кеңейгенде эмне болуп кетет экен анан? Дастан Ситиде сизди салттарды унутпай, заманбап чечимдерди баалаган адамдар үчүн иштелип чыккан артыкчылыктар менен таң калтырат. Автоунаасы жок коопсуз королор концепциясы. Балдар ойной турган жана чоңдор эс алган үчүн идеалдуу мейкиндикти түзөт. Дастан Сити Бишкектин тарыхында башталган жаңы барак болуп саналат. Бул комплекс шаардык жашоо менен жаратылыштын арасындагы гармонияны камсыз кылган таасирдүү курулуш. Дастан Сити күтүүлөрүңүздү канаттандырган, таң калдырган жер. Ишенимдүү турак жай, ишенимдүү мырзадай. Саламатсыздар, урматтуу YouTube каналымдын көрүүчүлөрү, бүгүн дагы бир бош конокторду чакырып келе. Менин конокторум негизи өзгөчө Нурбеков Бакай. Саламатсызбы, Бакай мырза? Саламатсызбы? Негизи эле атыңыз аябай сонун экен, Бакай. Таанышмандык келет экен оюңа. Бул атты менин чоң атам койгон экен. Ошол Бакай атабыздай акылман болсо экен деп. Анан мен акылман азырынча болгон жокмун, боло элекмин. Бирок ошол дүйнөнү таанууга, анан бул дүйнөгө жаралгандан кийин аныбыздын мындай сырын билүүгө, чечүүгө аябай ынтызармын. Анан ушул тармакта жүрөм да. Аябай кызыгып атам, Байке, аябай сонун көп нерсе билгим келип атат. Мындай сыртыңыздан көп нерсе уктук. Тайци менен дагы машыгыптырсыз. Медитация менен аябай аракетте, чыгыш медицинасы менен алек болуп турсуз. Сиз алек болбогон нерсе негизи жок экен да. Азыр Атлант түздөөдө менен алеккенсиз. Айтор. Анан мага көп сизди мени кызыктырган нерсе ошо философиялык, эзотерикалык ой жүгүртүүлөр ушунчалык кызыктырат. Анан ошол жааттан сөз баштайлыбы? Туура. Эмнеге энергия жок деп атасыз, мен ошого кызыгып атам. Эмнеге энергия жок? Эми мындай да. Мисалы азыр бизде ушундай чыгыш илимдери бар да. Мисалы цигун деген бар, тайци деген бар. Мен 20 жылдай ушул тармакта алектенип келатам да, азыр дагы изденем. Анан эң кызык жери 1 граммдагы энергияны эч кимге көрсөтүп бере албайсың, жок да. Бул биринчиси. Экинчиси, энергия денеңде сезилеби? Жок, аны да сезбейсиң. Сиз магнит полясы деген түшүнүк бар да, физикада мисалы. Бардык салмакка нерсенин бардыгынын магнит полясы бар. Адамдыкы деле ошондой да. Анан азыр электроэнергиясын эки проводду жанына келип ичинде ток бар экенин билбейбиз да, колуң тиймейинче. Ошо ал эми эки магнитти бири-бирин жакындасаң тартылып түртүлгөндөн билесиң. Бул жерде бир нерсе бар го, сезилип атат деп. Анан мисалы цигун, тайци деген өнөөлөрүн ушундай пропаганда болуп келатат элдин арасында, энергияны чогултуш керек деп. Анан кызык жери, менин чоң атам 90 ашып каза болгон киши да. Ал киши цигунду да, тайцини да билген эмес да. Анан кантип ал андан энергияны чогултпай эле энергияга жетти. Энергия деген нерсе бул бир эле тамак аштан келет. Эч кандай абадан, эчтекеден эмес. Энергияны деген биз көбөйтө албайбыз дагы. Эгерде сиз мисалы кечке чейин ачка жүрсөңүз, энергияңыз түгөнүп калат, билесиз да. Мындай анда сиздин мээңиз дагы бир жакшы иштебей баштайт дегендей. Ал жакшы иштеш үчүн бизге курсагыбыз тоюш керек. Балким энергияны жакшы берген таттуулар жешибиз керек болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн энергия бөлүнөт. Биздин акыл эс разум дейли, ал кабыл ала турган энергия бул тонкий деп коет да, ошол ал эми грубыйраак энергия бул денеде.
Анан аны биз измерить эте албайбыз дагы, текшере албайбыз дагы, бирөөгө көрсөтүп бере албайбыз дагы. Анан сиз цигун тайци жасабасаңыз дагы энергияңыз эч убакта түгөнбөйт. Жасасаңыз көбөйүп кетпейт дагы. Биз болгону эмне кылышыбыз мүмкүн? Кичине экономдошубуз мүмкүн. Ал үчүн укташыбыз керек. Же психикабыз кичине тынчтана башташ керек. Ошондо бир аз өзүбүздү энергичный сезип калабыз. Болгон эле ошол. Ал эми кызык жери ушул жерде да. Мен ушунча жыл издеп таба албай аткан нерсе. Үчүнчү түшүнүк бар да. Бул чыныгы традиционный деп коет го, чыныгы илимдер бар да, ошо чыгыш элинде бар. Ошол мындай деп айтылат. Денедеги энергия бул только тамак аштан келет. Ал эми эмне бул жакта жагыш атпайбы? Анан ментальный энергия деген түшүнүк бар да, бул акыл эстин энергиясы деп которолу. Ушул экөөсүнүн шайкеши келгени, гармония болгону үчүнчү энергияны пайда кылат да. Вот ошол нерсе менен иштеш керек. Чыныгы тайци, чыныгы медитация бул үчүнчү энергия менен иштейт да. Вот ошону билген адам барбы, анан көрсөтүп бере алган адам барбы, маселе ошол. Ошондо көкүрөк менен акыл бириккенде, көкүрөк менен эмес, дене менен акыл. Көкүрөк бул көкүрөктү айтпаш керек. Дене менен акыл бириккенден кийин дагы бир үчүнчү энергия чыгып атат, бир нерсе. Аны энергия деп атаса болот. Бир нерсе деген душа эмеспи, мындай бияк эмес. Вот как раз сиз айтып аткан нерсе почти ошол эле. Азыр как раз айтып ичинде неме болот да. Мисалы, сиздин көңүлүңүз чөккөн учур эм болот да, баарыбызда туурабы? Анан мына көкүрөгүң оор тартат да. Деген келет, туурабы? Мына митип үшкүрүнөсүң, анан өзүңдү жеңилдеп калгандай болосуң. Анан мисалы сиз отурасыз, анан өзүңө көңүл бөл денеңе десе эле, митип ичиңе көңүл бөлсөң эле көкүрөгүңө көңүл бөлүнөт. Байкадыңызбы? Ал ушул жүрөктүн, ушу көкүрөктүн ичи деген сөз да, ушунун ортосу. Именно ошол жерди центр осознанности деп аталат да. Баягы? Центр осознанность. Сиз айтып аткан учурчактын центри ошол жерде. Ал биздин бул физикалык жүрөккө тийишеси такыр жок. Болгон ушул областта. Эми элестетиңиз, мына тамак аштан ала турган энергиянын борбору бул ичеги карын, ашказан. Бул төмөнкү жакта. Ал эми эң көп нейрондор, нервтин клеткасы жайгашкан бул мээ. Бул экинчи центр да. Бул ментальный энергиянын центри да. А үчүнчү экөөнүн ортосунда да. Экөөнүн ортосу көкүрөк да, көрдүңүзбү? Аны көкүрөктү эле ушуп атасыз анан. Вот. Азыр эми биз мынагу үчүнчү түрлүү энергия жөнүндө түшүнүк болбой же аны кантип гармонияга келтирип, кантип өстүрүүнү билбесе, көкүрөк жөнүндө айтууга болбойт да. Бул ошо биз айтып аткан көкүрөк, бул ошол центр осознанность деген ошол. Көкүрөгүң таза болуш керек деген как раз ошол жөнүндө сөз болот да. Ашказан, башказан, төш казан. Вот, төш казан самый главный. Баш казан менен иштеген адамдар, алар жанагы биз разум дейбиз да, акыл эстин деңгээлинде адамдар да. Алар эмне аябай логикасы күчтүү адамдар. Көкүрөктүн адамдары бул мистиктер да. Инстинкттери жакшы иштейт. Жок, инстинкт совсем башка. Инстинкт деген нерсени жокко чыгарыш керек. Ал мондой, мисалы мен инстинктим айтты, ана минти дейт го, ал просто жок нерсе да. Ал дагыбы? Жок. Аны мисалга бизде жана медитация деп сүйлөп атпайбызбы? Анан мен бир мугалимдер мынтип айтканы мага аябай жагат да. Есть Саша дейт, есть Маша дейт. Саша любит Машу, Маша любит Сашу дейт. Бизге Сашанын да Машанын да кереги жок. Биздин экөөнүн ортосунда любовь керек дейт да, сүйүү керек дейт да. Көрдүңүзбү? Бизге экөөнүн ортосунда гармония керек да. Калганы керек эмес. Экөөнүкү дегенде дене менен баштын гармониясы болсо, бул көкүрөк. Просто ал нерсени кантип гармонияга келтирүү, ошол сыр. Ошол сырды эгерде адам билип, анан өзүнүн практикасында болуп баштаса, анда биз медитация болуп баштады деп айтсак болот да. Медитативно жашайт экен деп коюшат го. Ал медитативно жашоо деген бул учурчакта жашоо деген сөз да. Туура. Сунун дамын сезүү, учурчакта элестесеңиз, мен азыр суунун дамын сезип атам да. Мен көңүлүм тиякта биякта деле жүрөт. Суунун дамы деле сезилип атат. Мисалы, биздеги 5 чувства бар, бул дам татуу, жыт билүү, көрүү, угуу, анан тактильна. Бул 5 чувстванын баардыгы биздин акыл эс менен тиешелүү, разум менен. Когда сиз уктап атканда, сиз подсознанияга түштү дейбиз да, эми акыл эсиңиз жок да, уктап атасыз, эчтекени билбейсиз. Ал убакта сизде мына 5 сезим иштебейт. Когда сиз ойгонгондо гана 5 сезим иштейт. Бул биздин акыл эс менен гана тиешелүү.
Анан ошон үчүн даам татуу, ысыкты, жылууну сезүүмүндө мен денемди сезип атам, жылуу, муздак, анын баардыгы бул акыл эске тиешелүү. Когда биз жанагы жүрөк менен деп коебуз го, бул ал көкүрөк менен деген жерде эч кандай бул сезимдер колдонулбайт, кошулбайт дагы да. Медитативный жашоо деген эмне ал? Мисалы, учур чактап сүйлөп атабыз да. Учур чакка келиш үчүн бизде өткөн чак, келер чак жок. Учур чакка келиш үчүн бизде биринчи личность деген түшүнүк бар го, ал нерсе болбош керек. Личность Да. дегенби? Кто ты десе, я никто дегенде абалга келсең, анда сенин толук эго деген сенде болду жашабайт деген сөз. Ошол убакта гана учур чак болот. Ал болуш үчүн биз акыл эс менен жашаганга болбойт деген сөз да. Бизде акыл эс бул жүрөктөн ылдыйга түшөт да. Мен кааласам акыл эсти колдоном, размышление деп коет го, ой жүгүртө алам. Кааласам аны отключение кыла алам. Анда мага бир дагы ой келбейт. Анда мен жашоом сиз айтып аткандай учур чакта болот деген ошол да. Азыр мисалы эго деген терминди бизде баардыгы эле сүйлөп калышты да. Биздеги молдолор дагы эле ал сөздү колдонуп калышты. Напси дешет, эго дешет, ар кандай да. Анан акылдуу сөздү сүйлөгөн оңой да. Бирок практикалык түрдө ошол нерсе болуп атабы жокпу, маселе ошол да. Мисалга мен азыр мына 40-тан аштым да. Мен 42 жаштамын. Анан мен ушул жашка чейин мен жашадымбы, жашабадымбы, ошону мен ашшат эте аламбы, жокпу? Митип карасаң, мына бүгүн азыр эле бар, буга чейинкиси караңкы да, как будто жашабадың да. Эгерде чыныгы медитацияны практика кылыш үчүн адам биринчи очередь өзү менен өзү чынчыл болуш керек. Эгерде сиздин жасап аткан жумушуңуз, например, күнүгө биз эми үй бүлөнү багабыз, акча табалы деп бүт эле керек да, туурабы? Жашап атабыз, ал бизге муктажбыз да. Анан ошол жерде бирөөгө калп сүйлөп же алдап же башка кылып акча таап атсаң, анда сенин көкүрөгүң тынч болбойт, туурабы? Көкүрөгүң тынч болбойт, уйкуң тынч болбойт да. Көкүрөк тынч болуш үчүн биринчи биздин турмушубуз жолуга түшүш керек, алдабаш керек деген сөз да. Ак эмгек, мээнет болуш керек деген сөз да. Ошодон кийин көкүрөгүң тынчтанат, андан кийин сен медитация жасаганга мындай мүмкүнчүлүк болот или шарт түзүлүп келатат сенин ичиңде деген сөз да, сыртыңда эмес. Демек биринчи биздин турмушубузда эч кимди алдабаш керек экен, калп сүйлөбөш керек экен, ушул маанилүү. Андан кийин жана медитациянын практикасын жасасаң болот. Мисалы, сиз кантип ойлойсуз, например, бактысыз адам анан бактылуу адам деп ойлоп коебуз, айтабыз да. Сиз бактысыз адам кандай болушу мүмкүн? Кандай адамдар бактысыз болот деп ойлойсуз? Көкүрөгү тынч эмес. Болот. Көрсөң, азыр ушуга келдик. Көкүрөк канткенде тынч болот? Алдабагандабы? Вот, алдабаганда, уурдабаганда, ушулар бул бир. Вот, экинчиден биздин жана совесть деген түшүнүк бар да. Ошол биздин совестибизге туура келбеген нерсени кылбаш керек да. Бир уят менен эсептешип жашашыбыз керек. Жок. Эмнеге жок? Ага, мен карап туруңуз. Сиз айтып аткан бул баардыгы бизде личность деген нерсе бар да. Мисалы, мен молдомун да. Мен кайсы бир нерселерди туура, кайсы бир нерсени туура эмес деп эсептейм да. Ошол убакта эле сиз молдо эмессиз да. Сизге менен экөөсүгө дал келбейт да. Көрдүңүзбү? Экөөсүнүн ичи эки башка. Сиздин ошол сиздеги турмуштан алган, айлана чөйрөдөн алган сиздин билимиңиз бар да. Ошол нерсеге туура келбеген нерсенин баардыгы сиздин көкүрөгүңүздө жарака кетирет да. Демек сиздин көкүрөгүңүз тынчыбайт. Сиз бир убакта эле туура эмес болбойт деген нерсе балки мен болот деп эсептейттир. Анда ал менин жүрөгүмө, көкүрөгүмө мындай тынчтандырбайт да, мындай тынчтык жаратат, мага мешать этпейт деген сөз да. Ал келиңиз, мен техниканы кичине айтып кетейин. Например, мага эмне үчүн традиционный деп коет го, окуулар бар да. Тайцзиде бар, цигунда, медитация, башка илимдерде ушундай традиционный илимдер бар. Аны бизнеске айлантып коюшкан да. Сен устатка жакшы мамиле кылышың керек. Кудайдын каргышына калсаң кал, устаттын каргышына калба деген нерселер менен устатты сыйлаш керек, ага подарок бериш керек, минтиш керек, акча төлөш керек деп келет. Нет, чыныгы илим андай болбойт. Менин бир мугалимим бар. Ал өзүн даже мугалим деп айттырганга уруксат бербейт. Мен просто аты менен эле айт дейт. Вот, мен андай кишини жолуктура элекмин. Ал дүйнөдө балким бирөө эле болушу мүмкүн. Ал Кыргызстанда эмес, ал чет өлкөдө жашайт, башка бир инсан да. Ага жолуккандан кийин мен чыныгы илим эмне экенин түшүндүм. Анан ал ушул традиционный деген илимдин баарынан отказ берген адам.
Сен менден өнөрдү үйрөн дагы каалагандай сатып бер, колдоно бер, менин ишим эмес дейт да. Анан ошон үчүн мен ошол алып аткан илимимди азыр мына жерде бөлүшүп элге кызыккандар үчүн айтып берем. Үйдө практикалык түрдө жасай берсин да. Ал үчүн мага келип үйрөнүштүн кереги жок. Анан дагы бир айта турган нерсе, мен мугалим болуп бирөөгө үйрөткүм вообще келбейт. Үйрөтүп көргөм да. Себеби үйрөтө албайсың, билбесең эмнени үйрөтөсүң. Ал үчүн эмне кылалы келиңиз, анда мен мындай практика жүзүндөгү медитациянын техникасын көрсөтүп берейин. Бул кандай болушу мүмкүн? Биринчи биз акылдын природасынын жаратылышын кылалы. Мисалы сиз 10 секунд жасайсыз. Бардык медитация жөнүндө жазган китепте мынтип айтат: ойлонбо дейт. Туурабы? Ойлонбо. Сиз азыр отурдуңуз, көздү акырын жумуңуз, удобно. Анан ойлонбоңуз, тапшырма ошол. Бир 5 секундда. Болду, көздү акырын ачыңыз. Ой келбедиби, келдиби? Ойлонбо дегенде ойлор келет да. Вот, туура. Эми дагы деле ушуну жасаңыз, болгон экинчи тапшырма. Ой келсе келе берсин, сизге баары бир. Туурабы? Жөн эле отуруң. Буну наблюдатель деп коет да. Ошондой эле наблюдатель болуңуз. Келиңиз, баштадык. 5 секундда. Болду, көз ачыңыз. Экөөнүн айырмасын эмнени байкадыңыз? Экинчисинде көбүрөөк мындай осознанныйраак. Экинчиде расслабление болдуңуз. Себеби сизде жоопкерчилик жок да. Ой келтирсең көрөсүң деген жок да. Келсе келе берсин, сизге баары бир. Анан канчалык келсе келе берсин деп мынтип карасаң, ой такыр келбей коет. Күтөсүң келбейт, антесиң келбейт. Биздин акыл эстин, ушул разумдун жаратылышы ушул жерде да. Канчалык келсин десең ошончолук келбейт, келбесин десең келе берет да. Анан ошон үчүн ойду келтирбейм деген нерсе менен такыр иштебеш керек. Келсе келе берсин, баары бир. Биздин задача эмне? Биздин задача. Вот. Биринчи түз отурдук. Анан обратная отдача деген түшүнүк бар да. Мына биз денебизди бош койсок, жердин тартылуу күчү бар да. Эгерде азыр 1 килограмм этти коюп койсоңуз, талп деп жатып калат. Биз жатып калган жокпуз да, биз турабыз. Жыгылып калган жокпуз. Себеби биздин ичибизде сөөгүк бар дейбиз, анда деле сөөгүк бар да. Бул бизди түртүп турган обратная отдача деген түшүнүк бар да. Сиз канчалык бош койсоңуз, ошончо ал нерсени сезесиз. Бул биздин мына центральный линия деп коет. Биринчи ошол абалды түзап келиш керек да. Анан биздин денеде, мисалы мен кишини алдыга бир аз эңкей отурам да, анда менин определенный булчуңдарым арка жактагы чыңалып турат да. Түз отурам. Денемди бош койдум. Анан денени бош койгондун эки жолу бар. Батыш элдеринде, бизде деле денеңди бош койсо мынтип таштап коесуң да. Буну жөн эле коллапс деп атайт да, мисалы как өлүктөй бош. Бизге бунун кереги эмес. Бизде бунун ичинде душасы болуш керек деген түшүнүк да. Мисалы колду көтөрүңүз, жерге коюңуз. Колуңуз чыңалуу менен жанагындай коллапстын ортосунда болсун. Бир эле колуңуз, буга койбоңуз, көтөрүңүз. Тийгизбеңиз. Аябай бош коюңуз. Анан сиздин бунун ичинде сизде сезим бар. Көрдүңүзбү? Колдун ичин сезип турасыз да. Анан ошону колдон келишинче расслабиться эттиңиз, бош койдуңуз. Анан сиздин колдун ичинде бир чымырагандай бир сезимди байкайсыз. Ошону мына тайдиде, чыныгы тайдиде песня деп атайт да. Бунун ичинде душасы бар деген сөз да. Вот. Биз ушул абалга келишибиз керек. Эгерде биздин денебиз түз кармап ошол абалга келе алсак, анда бизде уже разум, акыл эс бул пассивный деген сөз да. Бизде жүрөк активный болот да, центр осознанность. Анан экинчи кадам, ошол абалга келгенден кийин биздин психика тынчтанды да, жайына бир аз денебиз бошоду, тынчтанды. Анан көңүлдү акырын ылдый калып түшөбүз дагы көңүлдү. Анан ушу көкүрөккө коебуз. Көкүрөктө определенный точка жок. Ушул көкүрөктүн ичи. Ошол жерде бир центр осознанность деген бир бөлүгү бар. Ошол жерге көңүл коелу да, анан ошону бош коюп ощущать этебиз. Анан ал өзү менен өзү кеңейип баштайт да. Анан могул чымырагандай болуп, дененин баардыгы ошол абалга келет. Ошол медитациянын практикасы. Сиз ошол абалга келе алсаңыз, ошол абалда көпкө отура алсаңыз, осознанно болдум деген ошол да. Ошол абал бул практикалык техника. Буну сиз мисалы азыр отуруп жасадык дейли. Андан кийин болот. Болгону уктап кетесиң да. Ошон үчүн научокторго деп коет, жаңы баштаган адамдарга жатып жасалбайт, отуруп жасалат. Андан кийин ушул абалды күнүмдүк турмушта, мисалы мен көчөдө басып бере атам, бирок ушундай абалга келишим керек да. Биз монтуштуруп жүрөбүз да. Когда сиз эстегенде, деп бош коесуз да.
эгерде денеңизди ошол абалга алып келе алсаңыз, анан бул сразу болбойт да, акырындап бизде навык, мастерство пайда болот да күндөн күнгө. Анан ал абалга көп келе баштайбыз. Когда сиз ошондой абалда болгондо сиздин акылыңыз, разум активно болбойт да. Болду. Ушул нерсе сизде көп убакытты ээлей баштаса, постоянно ушинтип болуп баштасаңыз, анда сизде жана эго деген болду, башка жок деген сөз. Эгосузчу бул турмушта жашоо канчалык мүмкүн? Мүмкүн 99% мүмкүн эмес. Мисалы үчүн мен бооларды тартыш үчүн, мондай нерселер жасаш үчүн Айтбековдун эгосы керек да. Мунун баарын тартыш үчүн бир окуяны айтып берейин, бир мастер жөнүндө. Бир мастер болуптур дейт. Ал окуучулары сурайт экен. Ал жанагы акылмандыкка жетишкен киши да. Анан сиз ушул акылмандыкка жетишкенге чейин эмне жумуш кылдыңыз десе, мен отун жарчымын, суу ташычымын, элдерге сатып акча кылып үй бүлөмдү бакчымын дейт да. Анан акылмандуулукка жетишкенден кийин кандай кылып калдыңыз десе, дагы деле отун жарып иштейм, суу ташып элге сатып акча табам дейт да. Айырмасы эмне? Анан эмнеге жетиштиңиз десе, мурда мен ондой вынужден болчумун дейт да. Бул бир азыр дейт с удовольствием кылам дейт да. Болгону ошол. Айырмасы ошол. Сиз дагы деле ушул жумушту кыласыз, болгону удовольствие алып кылып баштайсыз деген эле сөз да. Анан эгоны жок кылуу же азайтуунун бир эле гана жолу бар. Сиз личносттен отказ беришиңиз керек да. Мен Назира эмесмин деш керек. Болгон эле ошол. Я никто дегенге келгенде. Анан эго адамдарды эмнеге эгодон баш тартышы керек? Эго эмне, зыяны эмне? Анан жөн эле личносттан баш тартканда эмнеге жетебиз? Мисалы, азыр сиз бир жашка чыктыңыз да, туурабы? Мисалы, 100ге чыккан адамдар бар. Анан алар дүйнөдөн өлөөрдө колун бул дүйнөгө созуп, анан өлөт да, өлгүсү келбейт. Потому что алар жашаган жок да. Такыр жашаган жок. Азыр ошон үчүн жана башында айтканым ушул да, мисалы мен 40ка чыктым дейли, мен как будто бүгүн эле бармын, буга чейин жашаган жокмун. Эмне мен эртең 80ге чыксам, мен как будто жашоого тоёмбу? Жок, тойбойм. 80ге чыкканда деле ушул абалда болом, как будто мен жашабагандай болом. Анан бул дүйнөдөн өлүп атканда өкүнүп өлөсүң, мен вообще жашаган жокмун деп. Ошол керекпи же жашоого тоюш керекпи? Тоюш үчүн. Мисалы, азыр сиз менен бүгүн обед кылдыңыз дейли, тамакка тойдуңуз, дагы жетсе тойгон эседесе, жок, тойдум, жей албай калдым. Жашоого ошондой тоюш керек да. Ошон үчүн личность деген ошол да. Личность болсо эмне кылат? Бул сиздин канчалык личностиңиз канчалык ондой бекем болсо, твердый болсо, мисалы сиз жылдыз болсоңуз же болбосо бир бийликте чоң кызматта болсоңуз, сиз ошончолук чыныгы жашоодон алыс болосуз да. Ранимый болосуз. Например, сизди көчөдөн өтүп барат бирөө деп жөтөлсө же өтүп баратканда күлүп койсо деле ичиңен кыйнала бересиң да. Эмнеге күлүп атат деп. Анан жаныңа бирөө келип сүйлөбөй койсо деле ага деле ачууң келе берет. Эмне сүйлөбөйсүң деп. Ошонун баардыгы сени ранимый кылып аткан баардыгы сени личностьтиң ошончолук твердый, эгоң ошончолук чоң дегендин белгиси да. Мен айтпай коем, бирок мындай бирөөнүн сөзү, көзү, бир кыймыл аракети мааниге деле эмес да. Вот, демек сиздин эгоңуз азыраак деген сөз да. Анан ал еще тонкий болот. Бул деген сөз, мен простоймун, жөн эле кийинип жүрө берем, мага башкалар немесе реакция бербейт дейт. Бирок тыйындын эки монетасы бар да. Эгер чындап бирөө ачууңа тийсе, сен аны даже өлтүрүүгө даярсың. Это есть личность, да. Вот жанагы биз айтып аткан акылмандуулукка жетишкен адам деген, ал бүгүн жетишсең эртең өлө бересиң деген адам жок, аларда андай болбойт. Аларга реакция жок. Вот ошол адамдар гана учурчак менен жашаган адамдар ошолор эле да. Суунун дамын татуу, денени сезүү, жылуулукту сезүү, бунун баары акыл эс менен тиешелүү. Азыр сиз менен ондой сүйлөшүп аткан тема бул чынында аябай оор тема да. Глубокий. Анан анын баарын түшүнүштүн кереги дагы жок да. Только бир эле нерсе керек, техникасын жасаш керек. Боло туруш керек, жана мен айтканды жасаш керек, башканын кереги жок. Анан кристаллизация деген түшүнүк бар, мен айтпадым, бул эки энергиянын бириткени үчүнчү нерсени пайда кылат деп. Ошол осознанность пайда кылат да. Алдындагы центр осознанность деген көкүрөктөгү ошол көкүрөгүн кеңейет деген сөз да. Кеңейтиш үчүн эмне кылып атабыз ошондо? Только жанагы абалга отурабыз, болду, башка эчтеке кереги жок. Аны практика жүзүндө жасоо керек да. Ал кеңейгенде эмне болуп кетет экен анан? Кеңейгенде сиз жанагы 90га чыгасызбы же 50 жашка чыгасызбы, жашоого тоесуң деген сөз ошол. Жашооң жарык болот, аркаң караңгы бойдон калбайт да. Анда сен өкүнбөй өлөсүң деген сөз бир күнү.
Азыр деле медитация жасайсызбы? Мен азыр сиз менен сүйлөшүп отурганда дагы мен жасайм. Медитативно отуруп атасыз. Мен бул менин задачам. Бул менин күнүгө жасай турган тапшырмам. Эсиме келдиби, мен сүйлөшүп атамбы, мен денемди сездим, бош койдум, дененин баардыгын толтурдум. Ушулап алды. Баардыгы убакта кылганга аракет кылам да. Бир журналист бир ошондой бир акылманга берген суроосуна мынтип берип атыптыр. Сиз бир күндө канча саат медитация жасайсыз дейт. Ал айтат, мен эртең менен жарым саат жасайм дейт. Кечинде жарым саат жасайм дейт жатаарда. Анан калган убакта 23 саат жасайм дейт да. Көрдүңүзбү? Эгерде медитацияны жасасаңыз 24 саат бою жасаш керек. Болбосо өзгөрүү такыр болбойт. Эч бир дагы процент болбойт. 99% мен жасап атам деген адамдардын баардыгы жасаганы белгисиз. Аны жарым саат жасабайт, аны постоянно всю жизнь жасаш керек. Ошондо гана кичине ичиңде палната деп коет, толугу башталат да. Мен студентмин, мен ушул тармакта изденип жүргөн адаммын. Жана чыгыш медицинасында ийне саясыз го. Ошо энергия менен иштеп атпайсызбы? Мага бир адамды алып келиңичи, мисалы мындай да. Минтип айта берсе болот да. Кытайда мындай экен, Индияда мындай экен, могу ташкага сайып ана минтип коет экен деген. Жок. Ана могу илимий медицинада көп изилдөөлөр жасап, ошол ар кайсы точкалар нервтин чыккан окончаниясы менен бир да, байланыштуу да. Анан кээде сүйлөшөт, ушу точкага мен басып койсом баш ооруң басылып калат деп. Мен басып да көргөм, менин башымда ооруган учур болду да. Туурабы? Болбойт. Башта ооруну басылтыш үчүн ушул зоналарды бошотуш керек, жумшартыш керек, массаж кылышың керек, ийне сайышың керек. Ал как раз нервтин келген учуна да ал келет. Энергия бизде бар, но ал энергияны биз только тамак аштан гана алып атабыз. Башка нерседен эмес. Ийне сайып, энергетикалык каналдарыңды ачам тигеби жок, анын баары туура эмес, андай нерсе жок. Мисалы, бир кишинин өлө энергичный да. Мындай кадимкидей мындай өрт жалын болуп турат да, мындай күп да. Энергия күп дейт ба. Анын жанында мен өзүм энергиямды кичине алсызыраак сезем да. Дагы бир энергиясы андан да алсыз деген тема да, мындай. И байкаганыма караганда ошол энергия мындай күпүлдөп турган энергиянын ооруганын байкаган жокмун да, мындай чанда ооруйт. Туура. Мен болсо кечке эле жөтөлүп бирдеме боло берем да. Энергия сезилет дагы энергия. Сезилбейт. Көрсөтүңүзчү мага. Эмнени? Энергияңызды. Эми энергияны көз менен көрбөйсүң. Вот көрдүңүзбү? Кулак менен укпайсың. Вот, ушул жерде. Бояк менен сезесиң, агай. Болбойбу? Жок, мен 20 жыл практика кылган кишиге да айтам да. Сиз айтып аткан жана энергичный адам деп атпайсызбы? Сиз энергияңызды кантип көбөйтсөңүз болот, мисалы. Бул бирөө эле. Сиз көбүрөөк укташыңыз керек. Азыраак ойлонушуңуз керек. Бизде эмоция деген бар. Бул эң көп расход энергия болот деген ошол да. Көп расход болуп атат. Физикалык чуркадыңыз, кылдыңыз, ал дагы расход, туурабы? Кара жумуш кылып атасыз, алардын баары расход энергия болуп чарчайсың да. Алга кайра восстановление болуу үчүн сен эс алып укташың керек. Эгерде сиз турмушуңузда денеңизди ачыкча чыңалтпай, бош коюп, психикаңыз тынчыраак болсо, более-менее энергичный болосуз. Бул бир. Экинчиден, денеде кан айлануу баары жакшы болсо, анда денсаулык чыңыраак болот. Сиз мындай неме? Сиз традицияга каршы чыктың деп айткыңыз келип атат да. Буга чейин мен азыр мына энергия жөнүндө айтып атканда, мен 20 жыл опыт кылган киши кайтара айтып атам да. Ай, мен сизденчи мындай холодный энергияны алып атам, ишенесизби? Себеби азыр мен айтайын дегеним, сиздеги мненияңыз бар да, көп жылдан бери алган опытыңыз бар, тигеден уккансыз, бул кыйын адамдан уккансыз, ошолоруңузга меники дал келбей атат да. Немечи байке, бу чакралар боюнча да эмне дейт элеңиз? Бул дагы традиционный окуу да. Аны үйрөтөм деп канчалаган адамдар акча кылып келишет. Анан сенин чакраңды ачам, анан минтебим дегенде кылыпчы. Анан бул эзотерикалык окуулар, мисалы эми Индияда йогага тиешелүү нерселер да, йога боюнча дагы мен адисмин да. Йога боюнча да мен аябай көп жыл сабак бердим. Биз билген хатха йога боюнча. Азыр менин ошол ушунча жыл чогулткандын баардыгын менин бир мугалимим баарын жокко чыгарып салды да. Потому что мен бир эле нерсени мага маанилүү, мен өзүм менен өзүм чынчыл болушум керек да. Мен ушунча жыл жасаган нерсемден менде өзгөрүү болдубу, жокпу?
өзгөрүү болгон жок да. Эмне үчүн өзгөрүү болгон жок? Демек мен окуп аткан окууларым баардыгы бул традиция жөн эле как политика катары экен деле да. Сен өзүңдүн командаңды эле чогултуп эле ушундай кармап жүрө бересиң. Мисалы обещать этсе болот да, мисалы кандай жок нерсени. Мисалы азыр эмеске энергия канада экөөбүз сүйлөшсөк көрсөтө албайбыз, аны мен сезем бирок көрсөтө албайм дейбиз го. Вот ошондой нерсе да. Ушул нерсени мен сезип турам, сага айтайын дем, сен даяр эмессиң деген нерсе менен өмүрүбүз өтүп кетет да. Агай цигунда билесиз го мындай. Ал жөн эле жылуулук болот денедеги. Но мен Кудай буйруса, кийин дагы бир жолугушуу кылалы, мен ошондо энергияны көрсөтүп берем. Азыр менен ошол мугалимим Говард Ваң деген киши да. Ал сөмөйүн эле мынтип тийгизет болду, экөөбүз чуркап кетебиз. Мындай энергия. Вот. Это не тот энергия, который биз цигундан тайцзен алып аткан, ал эмес. Ал жанагы ал жанагы медитациядан келген нерсе. Эгер медитация менен адисмен деген адам болот го, мен действительно практика медицинаны жасайм, мен мастерим деген адамдар көп, алар көрсөтүп бере алыш керек ушуну. Агай тайцзиде деле мончалык учкандар бар, жок, ал жок, учкандар жалган. Это невозможно. Мен даже ошол мынтип сен экөөбүздү тоголото коет деген менин мугалимим, ал дагы антип учпайт жерден. Андай нерсе жок. Ошого эле кызыгып мен тайцзи менен машыккам да, цигунда анча машыккам. Тайцзи бир чындыкта, мисалы тайцзини ден соолук катары колдонуп жүрөбүз да, мен да убагында үйрөтүп жүргөм. Бир Адам Мизнер деген кишинин айтуусу да, ал дагы мен экинчи мугалим, ал да ошо сөмөй менен мынтип жыгыткан киши да. Ал киши мынтип айтат: эгер тайцзи ичинде энергиясы болбосо дейт, ал пустой болот да. Анда ал жөн эле гимнастикага айланат. Анда ал дүйнө жүзүндөгү ден соолукка пайдалуу гимнастикалардын ичинен эң акыркы орунда турат. Сен жарым саат тайцзи жасагандан көрө барып жарым саат плаванияга барсаң пайдалуу көбүрөөк табасың. Бул ачуу чындык. Буну азыр көп тайцзини практика кылып жүргөн менин биз туугандарым бар да, мага окшоп 20 жыл жүргөн. Алардын баарына бул азыр жакпайт да, мен айтып атканым, бирок бул чын. Ошол ден соолукка пайдалуу гимнастиканы тайцзини биз компенсация кылыш үчүн тайцзинин алдында разминкаларын жасап, чоюлуп, йоганы жасап, ошентип компенсация кылып жүрө беребиз да. Попробуй тайцзинин өзүң гана 20 мүнөт жаса. Эффект жакшы болобу экен, же йоганы 20 мүнөт жаса, эффект кандай болот экен, айырмасын билесиң. Эгер ошол учурда эле сеники ошол ичиңдеги жана мен үчүнчү нерсе деп айтпадымбы? Вот осознанность, денеде жана чымыраган деген. Ошонусун бар кылып энергиясын толтура алсаң, ал энергия денеңден сыртка чыга алса, анда бул биринчи орундагы ден соолукка айланат, гимнастикага. Номер 1 болот. Ичинде энергиясы болсо, а болбосо жок, эң акыркы орунда. Агай ден соолук чын болуш үчүн эмне кылалы? Ден соолук чын болуш үчүн оорубаш керек деген сөз да. Покажи мне ден соолук, чын ден соолук десе жок да. Ден соолук чын болуш үчүн ал салыштырмалуу оорубаш керек. Ден соолугу жакшы адам кандай десең, ал оорубаган адам деп айтасың да, туурабы? Ал ден соолугу чың адам. Ал оорубаган адам да. Ден соолук чың болуш үчүн эмне кылыш керек? Аны эми бул бардыгы эле айтып жүрбөйбү? Биринчиден уйкуң ордунда болуш керек. Психикаң тынчтаныш керек. Вот, психикаң тынчтанса, мыягың тазаланат да, биягың тынчтанат да, туурабы? Андан сырткары тамак аш, биз билген натуралдуу тамак ашты көбүрөөк басым коюш керек болду. Кудай берген 90-100ге чыгасың да. Вот ошол биздин ден соолук деген ошол. Ден соолук денеге кам көрүү. Денеге кантип кам көрөсүң? Спорт менен кам көрөсүң. Денеге кантип кам көрөсүң? Туура тамактануу менен. Вот ошо мен натуралдуу тамак дегеним ошол да. Бул бир. Бул неме? Бул дене. Дене, только дене. Жан дүйнөгө. Жан дүйнөнү азыктандырыш үчүн биздин личность, эгодан отказ кылганды үйрөнүш керек. Мүмкүнчүлүктүң болушунча. Сиздин эгерде психикаңыз тынчсанса, жана мен айткан практиканы айтпадымбы? Денең түз, денең бош. Денеңди эгерде бошото алсаң, чындап бошото алсаң, анан ичинде, жанагы ичинде сознаниясы болсо, анда сенин разум бул пассивный болду деген сөз да. Анда сенин көкүрөгүң, анда сенин жан дүйнөң активация болот да. Чүнүктүүбү? Ошол медитация. Түгөйүңүз менен мамиле кандай агай? Сиз мамилени кандай алып жүрөсүз? Үй бүлөңүздө кандай эрежелериңер бар? Эреже жок. Эмне кыласыз? Кандай ата болосуз, кандай бий болосуз? Эми кандай десем?
балдарды тарбиялайм да, туурабы? Ошо Мен просто буну бир мындай рамкага салып, мындай кылып тарбиялайм, мынтип тарбиялайм айтканга болбойт да. Бул ситуацияга жараша эле да. Бул агап аткан суудай эле. Алдыңан баратсаң, алдыңдан таш чыкса, суу айланып өтүш керек да. Мен ташты жармайынча өтпөйм деп тура бербейм да. Мен турмушта балдар менен болобу, келинчегим менен болобу, бизге бир эле нерсе, биз бири-бирибизди түшүнгөнгө аракет кылабыз. Болгону ошол. Эч кандай урушуу, эч кандай конфликт бизде жок. Андай болбойт да. Себеби келинчегим мен окуган, мен билген нерсени менден жакшыраак билет. Кызганасыз, андай эмоциялар киргизесизби? Сүйүп, кызганып? Сүйүү, кызгануу бардыгыбызда болот, потому что биз акылдын деңгээлинде эле жашагандыгыбыз эле үчүн да. Мен андан бияка түшкүм келет да, ошон үчүн мен медитация жасайм. Акылдын деңгээлинен ошондо өстүңүз да, андай эмоциялар жок. Мен иштеп атам, мен студентмин. Мен кайсы бир адамга салыштырмалуу менин эгом азайды. Кайсы бирге салыштырмалуу. Менден да эгосы азыраак адамдар бар, мен аларды да билем. Андай болуш үчүн биз жана личностьтан барган сайын отказ бергенди үйрөнүш керек. Никто дегенге. Мен ошого баратам да акырында. Агай, мына никто болдук да. Никто болгондо мындай сага баары бир болуп калат да жашоо. Жок, баары бир болбойт. Агай, кантип баары бир болбойт? Мына сиз азыр эле мындай баары бир болуп калыптырсызбы? Эмоцияны сезүү деген бакыт да, агай, эмоция, ар бир эмоция бакыт да. Мен өзүм үйдө мисалы акырын тартып ырдайм. Мага аябай жагатырдаган. Анан мен деле күлкүлүү окуяны көрөм. Мен деле эмоция менен жашайсың да. Туурабы? Анан биз айтып аткан просветление деген бул акылдын кулу болбой жашайсың деген сөз да. Мисалы, сиздин эгоңузга эч эго сизди башкара албайт деген сөз. Сен баягыдай эле күлүп, баягыдай эле рахат алып, баягыдай эле бийлеп жашай бересиң, айырмасы жок. Болгону сенин жашооң жарык болот. Сен эртең 40-50-ге чыгасыңбы, сен жашоого тоёсуң, болгону эле ошол. Медитация ошону эле алып келет. Сиз ойлобоңуз, биз никто болгондо биз эч кандай эмоция, эч кандай ой жүгүртүү болбой калат экен деп. Ой жүгүртүү болот, бирок ал сиздин жүрөгүңүзгө, сердце деп коет го, ошого баш ийет, болгону эле ошол. Сизди миңдеген ой келип, сиздин тынчыңызды албай калат эле деген нерсе. Ошол эле. Чыныгы жашоону учур чактап сүйлөп атпайбызбы? Вот ошону сиз пропускать этпей калганды үйрөнөсүз да. Жашооңуз жарык болот, жашыңыз толо баштайт, бүткөн эле ошол. Мурдагыдай эле эмоция, мурдагыдай эле сүйүнүп, күлүп жыргайсыз, бирок жанагы эгого тиешелүү мени карап күлүп койду, ичи таардык, көрө албастык, вот алар сизде уже мындай мишать бербей калат, жок да, болду деген сөз да. Ичиңиз күйбөйбү такыр? Досуңуз өлө Жок. машина алып. Жок. Энеңдир кайсы акчасын алды дебейсизби? Мисалы, мен күнүгө бирден машина алганга мүмкүнчүлүгүм бар да, мисалы. Каждый день жаңы машина алам. Бирок мен аны албайм да, мага кереги жок да. Акчаны Мен машина айдаймын, себеби ал машинаны мен муктажмын. Мен минген машинам мага жумуш кылат, жөн эле. Агай, эмне десеңиз, медитация жасап баштап анан таштап койгонумдун себеби ушул да, агай. Вот түшүнүк жок да, дальше жок, түшүнүк эмес. Дальше результат жок да. Жок, агай, результаттан кой. Мындай болду да. Мындай эгодон сыртка чыгып кетип, просветленный абалга түшүп калыш мен үчүн кызыксыз болду, агай. Эмнеге дебейсизби? Анткени пенделик азыркы жашоом мага болуп көрбөгөндөй кызыктуу көрүнүп атат да. Анткени мен азыр урушуп кетишим мүмкүн, анымда өзүнчө бир кызык. Анан эмнеге уруштум деп анан ал көйгөйүмдү чечишим мүмкүн, каткырышым мүмкүн, бирөөнү сүйүп калышым мүмкүн, кызганышым мүмкүн, бир кыздан талашышым мүмкүн, билбейм. Агай, бул жөнөкөй пенделик. Мисалы үчүн бирөө телефон белекке берсе, деп аябай сүйүнүп, менин моунум бар деп элдерге мактангым келет, билбейм. Агай, бул пенделик, ар бир эмоция ушунчалык кооз, ушунчалык таттуу. Анан мисалы үчүн мен периште болсом эгер, пенде болгум келмек деп ойлойм да. Хорошо, эми карап туруңуз. Мисалы, сиз азыр сүйүндүңүз, каткырдыңыз, бул нерселер сиздин жан дүйнөңүздү оорутпайт да, туурабы? Ооба. Вот, көрдүңүзбү? Бул сиз эсил просветленный болсоңуз, мунун баары кала берет.
А сиздин көкүрөгүңүздү жарака кетирген нерсе бул көрө албастык, ичи таардык. Булар эгоға тиешелүү. Ал эми сүйүнгөн, жыргаган, ырдаган, тансага түшкөн бул эгоға тиешеси жок. Эгер сиз чындап эле просветленүү болуп калган болсоңуз, сиз анда жанагы мен айтып аткан эго көрө албастыктары жок жашап каласыз. Айырмасы эле ошол. Дагы деле ушинтип жыргайсың, бирөө белекпесе сүйүнөсүң, ошол эле боло берет. Айырмасы жок да. Тамактын тузу жок болсо таттуу болбойбу дейм да. Просто мындай да. Мындай деген сөз бар да. Кийим канчалык аябай ыйлай алса, кайгыра алса, ошол ошончолук каткырып күлүп алат дейт да. Жашоодочу каткырып күлүп алат да. Анан сиз дагы деле ошентип каткырып күлө бересиз. Кайгылуу окуя болсо глубокий кайгыра аласыз. Болгону сиз мисалы ыйлап атасыз да, бирок ал сиздин көкүрөгүңүзгө жарака кетирбейт да. Жан дүйнөңүздө мындай түйшөлтпөйт деген сөз. Көкүрөктө жарака кетирген нерсе бул ичи таарды көрө албастык деген сыяктуу эле эго, жана айтып аткандар эгоға тиешеси жок нерсе. Мисалы үчүн эгоңуз жок да, анан бул жашоодо. Да, мен эгом жок эмес, эгом бар. Пока. Мына эгосы жок адам жашоодо максат коюп, ошого умтулуп, ошого кызыктар болуп, элдер менен атаандашып, кээ бир жерде күрөшүп кетип ушинтет да, эгосы бар адамчы. Эгоси жок адамга анда максат коюп, бирдеме кылыштын жыргалбайт да. Эгоси жок адамчы ой жок да, мында каткырып кенедей болот, деп бир апенди чалыш. Апенди, например, эгосы жок киши. Анан эгобуз экөөбүздүктөн жок болуп калса, экөөбүздөн апендидей болуп жүрө беребиз да, элге пайдалуу момундай эфирлер тарта калабыз. Сиз атлант кылбай каласыз. Сиз эфир тартасыз. Болгону сизде жанагы көрө албастык дегендер жоголуп кетет. Болгону эле ошол. Жок, жана айтып бербедимби? Отун жарып, суу ташып иштеген акылман жөнүндө. Акча тапкан, үй бүлөсүн баккан. Ал андан кийин эле ошол эле жумушу жасайт. Болгону илгери 1 сом таба алса 2 сом тапсам экен дегендей мындай жадность жок да кийинкиде. Бүгүнкү мага ушул жетет экен, болду ошол эле. Анда мындай таяктын узун мындай кылып койсок, биякта кара мүртөздүк, киши өлтүргүчтүк, билбейм, көрө албастык, ошол сыяктуу баардык анын мунун баары жаман эмоциянын баары буякта экен, булар кара болуп турат. Анан мындай нормалдуу эмоциялар, анан элге жакшылык кылуу, сабырдуу болуу, кайрымдуулук кылуу, билбейм, күлүп жайноо, ырахат алуу деген темалар бар бияк балким мынтип түшүндүрөбүз, медитация кылганда, медитативный адам жашаганда бул кара мүртөздүк, кара жагына эмес, кичине мындай ак жагына мынтип болуп калабыз. Ооба. Ошол биздин айтып аткан жана личность деген ылдыйлай баштайт да. Эгоңуз азайып баштады деген эле ошол. Мисалы сиз айтып атпайсызбы, жана бирөө азыр өтүп барасыз, аркаңыздан күлүп койсо сизге реакция бербейт да. Да бир адам ага жини келет. Бир адам бар, мисалы биз көрүп келатабыз да, кызматта иштеген адам же жылдыздар бир нерсе сөздөр раздражение болуп жини келип ачуусу келе берет. Ал ошончолук эгосы тоодой деген сөз ошол да. Кээ бир адам бар, анын жанында сүйлөбөй койсо деле чатагы жок, жөн эле отура берет, реакция кылбайт. Ал адамдын эгосы ошончолук азыраак, ал сиз айтып аткан жактан бияка көбүрөөк жакын. Анан бир нерсе бар, монетанын эки бети бар деп сүйлөп атабыз да. Сабырдуу, жакшы, сонун адамдын ачуусуна ушунчалык тийсеңиз, даже өлтүрүүгө даяр да. Вот. Анан биз айтабыз, мен муномун, мен бул эмесмин депчи, ал туура эмес. Мисалы бир адам бар, түшүнө жалаң согушка катышат түшүндө. Бир адам бар, түшүндө жалаң элдерге жакшылык кылат. Түшүндө жакшылык кылып, жанагындай даават аткан адам түшүндө, алар өңүндө урушчак, тополоң кылган адам да. Жанагы өңүндө урушкан, талашкан турмушта адам бар го, жаман адам деп, ал түшүндө жалаң даават айтат да. Айырмасы ошол эле. Молдонун түшүнө жалаң согуш кирет. Дегендейби. Агай мындай балким адам баласы ак карабыз жуурушкан үчүн жакшыбыз, балким өзүбүздүн карабыздан арылуунун өзү медитативдүү болбой калабы деп ойлойм да агай. Экөөнтен кабыл алып, мейли да ушундайым бар.
иттигим бар. Иттигимди да сүйөм дегенчи. Бул понимание деген да түшүнүк болду да. Бул понимание келди да түшүнүк болуп атат. Бул жакшы да. Анда сиз көбүрөөк акка көңүл бөлүп, караны подавлять этип баштайсыз да. Анын немеси шкаласы түшө баштайт каралардыкы. Анан азыр ушул жерде бир нерсе айтып коеюн дегеним, бизде айтат го, кайсы бир эмоцияны сыртка чыгарбай койсоң кийин көбөйүп кетет деп. Ал туура эмес, эч убакта андай болбойт. Болбойбу? Жок. Кайсыл эмоциянын көп питание бербесең, энергия, внимание көңүл кылбасаң ага, анда наоборот ал жоголуп кете берет да. Тескерисинче кайсыл жакшы эмоцияга, жакшы көңүл бөлсөң, ошол нерсе көбөйө берет, бул чындык да. Аны подавлять эткенден коркпош керек, наоборот, надо уметь подавлять да. Ошону умелый ум деген ошол да. Умелый ум деген. Мисалы үчүнчү сиз мындай немеге жеттиңизби, мындай көкүрөгүңүздө эмне кааласаңыз ошол дароо. Жок, андай эч убакта болбойт. Эмнеге? Бул ушул нерседен көптөр бизнес кылып атышат да. Мисалы Джо Виталия, Джон Кеха деген кишилер болгон. Подсознание может все деп, подсознание менен ушуну жасай берсең, биягыңда көкүрөгүңдө, анан ал ишке ашат депчи. Жок. Ал ушул Джо Виталия менен Джон Кехонун кантип акча таап байыганын карасаңыз, только китеп сатып байышкан да. Сиз жок, сизге мага окшогондорго мындай адам баласы мындай экен да. Жөн эле 10 миң деп койсо эле акча келе берсе экен дегендей оңой жолду тандагысы келе берет экен да. Анан сизге бир киши обещать этип атпайбы? Ушуну 10 миң десең эле сен байып кетесиң десе, анан аркасынан ээрчий бересиң да. Айтканын кылып. Алар ошентип байышты да. Азыр ошентип отуруп же бул жакта кандайдыр визуализация жасап акча табуу деген баардыгы калп андай нерсе болбойт, болгон деле эмес. Мен ал практиканы жасап көргөн бир топ жолу. Такыр тиешеси жок. Медитация практика жасаш үчүн ага эч кандай музыка, эч кандай жарык, эч нерсенин кереги жок. Алардын баары тоскоолдук жаратат. Тоскоолдук жаратат да. Агай, мен ошол нерселердин баары болду десемчи, анда мен киммин анда? Жок, сиз бул жагыңызда постоянно жашап келатат да. Ошон үчүн ошол нерсеге күнүгө умтула бересиз, өзүңүз аны байкабай элечи. Ошол жака өзүңүз кадам таштай берген болосуз, анан бир күнү баягылардын баарына жетишип келе бересиз да. Аны сиз өзүңүз жасадыңыз, ал өзүнөн өзү болуп калган жок. Джо Диспенза деле ошону айткан эмес беле? Ал кандай деп айтты эле анда? Жок. Анын баардыгын сиз өзүңүз жасадыңыз да. Азыр алма буш оозума түштү деп отурсаң эч убакта болбойт да. Надо что-то делать да, чтобы бир нерсеге жетиш үчүнчү. Биринчи сенин психикаңда, сенде биринчи оюңда болот да ошол идея, туурабы? Анан ошол идея күнүгө кормить эте берсең, көңүл бөлүп ошону, акырын ошол нерсеге өзүң эле жумуш жасай баштайсың ошого жетиш үчүн. Бунун баарын сен жасап келдиң. Өзүнөн өзү бир күндө болуп калган жок деген сөз да. Сыйкыр түрүндө болуп калбайт? Жок, вот. Агай эмгек керек. Вот. Биринчи сиз айтып атасыз, биринчи кыялыңда, оюңда пайда болгон нерсени үмүттөнөсүң, даялданасың, максат кыласың, максатты айландырасың. Максатты план кылдың, анан ошол планыңа жетип атасың. Ооба. Тетигилер деле ошону айтып атпайбы, тетигилмокстар деле, Джо Диспензалар деле. Просто бүгүн мен медитация жасап койдум эле, мен үй алдым дебеш керек да. Үй сатып алдым деп. Үйдү сатып алыш үчүн сенин балдарың же өзүң аябай иштедиң, акча чогулттуң деген сөз да. Көп адамдар муну эле кылып койсоң эле болуп калат деп обещать этип коюп атышат, андай болбойт да. Аны сен иштейсиң да, болбосо болбойт. Сиз волшебство, сыйкыр, кереметке көп ишенбейт экенсиз. Жок. Например, мен бир мугалим мынтип сөймөй менен учура коет деп сүйлөдүм го. Ага 30 жыл эмгек кылган ошого жетишем деп. Ошонун бир акыркы 20 жылында туура эмес эмгек кылганда, акыркы 10 жылында гана түшүнгөн, деп, анан кийин болду. Аны иштеп чыкты ичинде. Ал үчүн ал саат медитацияга олтурду деген сөз да. Себеби анын көрсөткөнүн бирөө сыйкыр деп ойлошу мүмкүн, а самом деле аны ал жасап чыкты деген сөз да. Мен ушуларга ойлой ишенем да. Мен да ишен жок. Жин жөнүндө. Мен да аябай ишенгим келет да. Ал эми оңой, ондой жеңил жол да. Мен деле ишенгим келе берет да. Но бирок жок да. Кайып дүйнө деген түшүнүк бар да. Кайып дүйнө дегенди эми угуп келатабыз да. Бирок мен ал жөнүндө адис эмесмин, изденип көрбөдүм, ошон үчүн ал жөнүндө айтсам анча андай салмактуу болбой калат да. Ошон үчүн аны анча билбейм. Ошол жакка көбүрөөк жакын экенмин мен анда. Менде мындай экен да. Кенедей баладай экенмин да. Болгон нерсеге ишенип деп эле анан жашоомдо канча 90% нерсе эмне кааласам Кудай берди да. Эмне муну каалап атам деген нерсеге телефон чалып болуп калат, же дагы бирдемке бирөө жазып калат. Алдыман ушул нерсе бул менин үчүн керемет.
Анан бул кереметтерге өлө ишенем да, жашоодо керемет бар. Адам баласынын көкүрөгүнөн эңсеген нерсесине жете алат дейм да. Туура. Азыр мен жасап аткан же мен жетишип же жасаган нерселерим баардыгы турмушта ал деле менин ягымда жашады да. Анан сиз айткандай өзүң менен өзүң эле жолуң болгонсуй эле кете берет да, ачылып. Элестесеңиз, мисалы мен жасап аткан бир жумушум, менин биягымда такыр жок. Ал мага такыр керек эмес. Ал деле мага постоянно эмне жерде күтүп турган. Анан менин көңүлүмдө болбогон үчүн мен аларды көңүл бөлгөн жокмун. Өтүп кеттим да просто. Сиз деле мына турмушта азыр 90% ишке ашып атпайбы? Алар сиздин биягыңызда жашаган. Ага окшогон дагы 90% башка нерселер деле күтүп турган. Сиз аларга просто маани берген жаксыз да. Болгон эле өтүп кеттиңиз да. Ошон үчүн бир жана бир кайсы киши эле унутуп калдым, бир аябай успешный киши жөнүндө сүйлөйт айтканда мынтип айтат да, мен күнүгө ордуман секире бердим дейт. Анан бир күн успех келди эле үстүндө болуп калдым дейт да. Бул деген сөз баягы жумушту күнүгө жасай бердим деген сөз да. Сиз деле ошондой баягы максатыңызды көздөп күнүгө кете бердиңиз, алдыңыздан чыга берди да. Ошондой. Андан башкалар деле чыга берген, сиз алардан өтүп кеттиңиз да. Жок, ал тартылуу күчү болбосо деле бар да, бул ал күнүгө эле бар да. Ал күнүгө эле бар. Ал тартылуу эмес. Бактылуусузбу жашооңузда? Ну да. Эмнеге көп ойлонуп турганын айттыңыз? Ну, бактылуу деген эмне? Бактылуу деген сенин көкүрөгүң тынч деген эле сөз да. Эгер көкүрөгүң... Сиз баш айланган сүйгө жолуктуңуз беле? Ооба. Эсиңизди жоготкон беле? Да. Анан үйлөндүм дейт го. Анан 2 бала чыкты. Ал сүйүүнү өчүргөн жоксузбу азыр? Азыр мисалы мендей болгон эркек кишилердин баары айтат да. Үйлөнгөндөн кийин анан кийин бала көткөн. Жок, андай эмес. Үйлөнгөндөн кийин чот адаштым окшойт дейсиң да. Бирок мурда жактырып үйлөнгөнсүң да. Анан запретный плод сладок деген түшүнүк бар, эмнеге жетпесең ошол ошончолук таттуу көрүнөт да. Анан жетип алгандан кийин менчикке айланат да, бул меники. Андан кийин баягы кызыгың жоголуп кетти да, кызыгың жоголуп кетти дагы бир жетпеген нерсени карайсың да, мен чот ошону жакшы көрсөм керек, буну эмес деп ойлойсуң да. Эгер сен аны да калсаң дагы деле ошентип адашасың, дагы бирөөсүн издейсиң деген сөз да. Анан когда менде ошол мен өзүмө көңүл бөлүп баштадым да, менин вниманием ичимен кирип издей баштадым. Анан мен наблюдательность дегенди үйрөндүм да, адамды сыртынан караганды, баамдаганды. Анан кийин мен келинчегимди сыртынан баамдасам, менин көзүмдүн кареги менен тең айланат экен да. Менин киримди жууса, тамагымды кылса, башка кылса, анан ал кишини баалабаганда кайсыңды баалаш керек? Анан кийин кайра сезимиң ойгонуп баштайт. Бир убактар болгон, тескери карап жаткым келген. Бул чын. Ана азыр жок, азыр андай эмес. Ал үчүн эмне кылыш керек экен? Баамдаш керек. Баамдаш керек экен, жөн эле. Надо биз осознавать деп коет го. Ушу көңүл бөлүп, мындай түшүнүк келиш керек экен да, понимание келиш керек. Например, канча ажырашуулар болот, ошонун баардыгы ошол көңүл бөлүп мындай сыртынан, со стороны дегенде карай алмагандыктын эле белгиси да. Ошол эле да. Алар кийин экинчисине үйлөнсө дагы адашат. Мен турмушта мындай келише албай калган адамдар бирөөсү жаман болгондуктан болду деп эсептебейм да. Болгону жанагындай наблюдательность жетишпей калды деп айтам да. Наблюдательность жанагы медитациянын практикасында болот да. Мисалы, биздин денебиз бул грубый туурабы, дене да. Кааласам чыңайым, кааласам бошото алам. Анан менде ой бар, анан ар кандай эмоция бар. Ой бул кааласам токтотом, кааласам токтото албайм, ал менин колуман келбейт. Туурабы, эмоция тем более азыр бир эмоцияга алдырсаң ачууң келип урушуп же каткырып токтото албай каласың. Демек эмоция ойдон дагы тонкий да. Ошон үчүн эң биринчи денеден башташ керек деген ошол да. Денени наблюдение кылып үйрөнүш керек да. Денени көбүнчө наблюдение кыл десе, медитацияда бир образды элестетишет да. Жок, ал деле мысль да, ал деле ой келип атат деген сөз да. Денени наблюдать этиш үчүн буну надо ощущать да, чувствовать да. Анан жанагы айтып аткан үчүнчү нерсе пайда болот, анан центр осознанность деген ошол денени ошону сезүү керек да. Анан сизде навык пайда болот, мастерство пайда болот. Сиздеги сознание менен дененин ортосунда ажырым пайда болот да. Бул аң сезим айса болот, сознание бул денени сезип мындай со стороны көрүп баштайт да. Бул деген визуально эмес, жөн эле сезип баштайт да. Анан бул аралык бир убакта эле бар, бир убакта эле жок да. Андан кийин сизде ошондой навык пайда болду да, анан эмне ой келет аны сиз байкап калганды үйрөнөсүз. Анан ойду анан башкара баштадым деген ошол да. Андан да кийинки этап анан ошол эмоция ал өзүнөн өзү колго түшөт да.
алар колго түшкөндө мисалы сиз сүйүнүп атасыз дейли да, бир эмоцияны элестетиңиз, сүйүндүңүз. Когда сиздин өзүңүз сүйүнгөнүңүзгө акцент кылсаңыз, мында кандай десем, мен сүйүнүп атам деп оценка берсеңиз, эмоцияңыз фальшивый болуп калат. Туурабы? Ошондой эле кайгырган эмоцияга көңүл бөлүңүз. Кайгырган эмоцияны дагы мынтип ощущать этсеңиз, ал дагы сиз кайгырбай каласыз. Просто жөн эле болуп каласыз да. Бул чындык да. Ага барыш үчүн биринчи жанагы дене менен иштеген техниканы жасаш керек да. Алар само собой келет калаганы. Бизде 6-чы сезим деген түшүнүк бар. Буну биз интуиция деп ойлойбуз да. 6-чы сезим, интуицияны 7-чи сезим деп кошуп койсо болот. Анан интуицияга мен анча кошулгум деле келбейт да. Анан мисалы 5 сезимдин 6-чы сезим бул азыр сиздин бутуңуздун каерде экенин сезип атасызбы? Сезип атасыз да, колуңуздун каерде экенин сезип атасыз. Бул кайсы сезимге кирет? Бул ушул 6-чы сезим да. Когда колуңузга тактильно мынтип кожа менен сезип атпайсызбы? Бул 5-чи сезим да. Бул 5 сезимдин бирөө да. Дененин каерде экенин сезип турган бул 6-чы сезим. Ошол медитация да. Ал бизде айыл жеринде өскөн балдарды билесизби? Шаарда чоңойгон балдарга караганда көбүрөөк способный болот. Бүт нерсеге колунан көп нерсе келет. Ал ошондой биздеги талант дейбизби же способность дейбизби, ошол нерсе өөрчүйт ушул 6-чы сезим күч алганда. Ал айылда кантип күч алат? Алда айылда жылаң айлак жүрдүң, таш темир тикенек бутуңа кирди, ошонун баардыгын жаратылышты денең менен сезгенди үйрөндүң. Оорутуп алдың, минттиң. Биздин шаардагы биздин балдарыбыз телефондо эле минтип ойноп, денесин сезбейт. Алардын вниманиясы башка жакта. Анан ошон үчүн 6-чы сезимге көңүл бөлбөй калгандыгы үчүн алардын таланты өспөй баштайт да. 6-чы сезимге көңүл бөлүш үчүн жамбаштап кой кайтарып жатып алып, денеңди сезишиң керек да. Айылда аны неосознанно эле жасай берет, медитация жөнүндө түшүнүгү жок элечи. Ошон үчүн алардын таланты, способносттору өсүп баратат деген сөз да. Бул келаткан жаңы муун денеси менен байланышы жок экен. Мен аябай таң калам да. Балам аябай ысыкта куртка кийип алат. Тердеп борбулданып атса да чечпейт да. Мен айтам, аябай тердеп атасың, курткаңды чечип кой дегенде анан чечет. Жосу аябай суукта футболкачан жүрө берет. Денесин кармап аябай үшүп кетиптирсиң, оозуң өгөрүп кетиптир, мону кий деп айтмайынча байланышы жок да. Аябай таң калам. Ошон үчүн шаардын балдарынан таланттуу адамдар азыраак чыгып атат да. Тойгонун да билишпейт булар. Жей беришет. Туура айтасыз. Анан дагы бир нерсе, медитацияда өтө көңүл бөлө турган нерсе бул биз көңүл да, внимание дейт го. Вниманиянын жакшы туура внимание бар, анан туура эмес внимание деген түшүнүк бар да. Туура вниманияны кантип түшүндүрсө болот? Аны пёрышко на воде деген түшүнүк бар да. Жанагы пёрышканы болот го, тооктордун тиги бучу жанагы акунгук деген учкандары бар го. Суунун үстүнө түшкөнүн байкасаңыз, суунун үстүндө настолько контакт тийип турганы устойчивый болот да, ажырап кетпейт. Бирок ошончолук жеңил, сууга чөгүп кетпейт. Биздин ошол внимание ошондой абалга келиш керек да, жанагы денеге, көкүрөккө көңүл болгондо. Эгерде внимание напряженный болсо, анда чарчап кетесиң да, бир убакта деген келет. Анда сен вниманияң туура эмес. Эгер вниманияң легкий, настолько ушу пёрышко на водедей болсо, анда сен медитативный состоянияң, денеңди сиз сезип атасыз да. Ошол абал сизге ушунчалык оңой болот, расход энергия болбойт. Вот ошону үйрөнүш керек да. Бирок дене менен контакт түзүү бул абдан маанилүү. Бул үчүнчү жанагы неменен жаратат. Ал үчүн жанагы биздин требование, талап. Тулку боюң түз болсун. Эмнеге дегенде, кээ бир бучунга нормадан ашык күч келбесин, бошотконго шарт болсун. Экинчиден жанагы денебиздин баардыгында биздин тирүү болсун. Анын баардыгында внимание болсун. А внимание жанагы пёрышко на воде болуш керек да. Ошондой абалда. Анан бул үчүнчүгө бул өзү эле чогулат. Центр осознаниясына. Ар бир адам өзүн тарбиялай алат экен, денеси менен контактка. Балдарыбыз деле үйрөтсөк болот экен да. Болот, ушуну түшүндүрүш керек да. Или көчөдө эшикте ойнош керек, телефону жок. Ошондо ал неосознанно медитация болот деген сөз да. Ал жөнүндө билбейт, просто телосун сезип жүрө берет деген сөз да. Ал дагы способность өстүрөт да. Ошон үчүн айыл жерге балдарды жөнөткөн, айылдарга жөнөткөн, ата энеге жөнөткөн аябай маанилүү да. Сон. Рахмат сизге, аябай сон маалымат ала алдым. Көп нерселерди кантаңыз, сиз мен менен кантаңыз акыркы бир 5-10 мүнөттө эле болду. Байкадыңызбы?
сиз мындай менден мындай дубал өрүп алыптырсыз, менден корктуңузбу же мени жаман көрөсүзбү же мындай неме мындай сизге кире албай аттым да, өзүңүздү ачпай аттыңыз такыр сыр сандык. Акыркы 10 мүнөттөгү сөзүбүз ал сиздин минияңызга да туура келди да. Жок, акыркы 10 мүнөттө сөздө сиз мындай бир транс абалына кирип, мындай эмип ачылайын деп атканда эфирим бүтүп калды. Иштегенбиз. Эмдигиде дагы буюрса кызыктуу темаларыбызда сүйлөшөбүз деп Мен ойлойм. эмдигиде мен практикалык нерсени көрсөтүп бергим келет. Энергияны кантип сизге сездирген ал эмне? Ал эмне экен? Ошол, например, аны мен айтып бербейм, аны мен көрсөтүп берем. А минткенде эле учуп кеткенде Айтбек учуп кетеби анан сенис? Ошондой сайын. Стөл менен кош. Сонун рахмат. Буюрса күтөбүз. Эгер сиздердин да суроолоруңуздар болсо, ой жүгүртүү пикирлериңиздер болсо комментарийге жазып койсоңуздар болот. Балким кийинки келиште дагы баарлашабыз. Рахмат сизге. Сизге да рахмат. Жакшылык кылыңыз. Ушун менен программабыздын соңуна чыктык. Кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.